Саламатсыздарбы, биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, подписация баскычын басып, видеого лайк басканды унутпаңыз. Биздин каналдан такталган маалыматтарды көрө аласыз. Урматтуу урматтуу депутаттар. Акыркы күндөрү атайын бул оппозиция менен бийликти чабыштырып, жогорку кеңеш менен президентти чабыштырып, бул элдин арасына бир смута кылганга бир күчтөр барбы деп калдым. Мына көчөкү комитеттин элчиликтер боюнча комитетти сындырды да бул. Комитеттин чечими башка, президенттин чечими башка болуп калды. Бул кандай түшүнсөк болот? Азыркы окуя боюнча да өткөн жогорку кеңештин комитети чечим кабыл алган маселени кайрап келип атасыңар. Кичине мыйзамды өзүбүз сактабайлыбы? Андай өткөнкү 6-чы чакырыштагы депутаттардын көп чечим кабыл алгандарын баарын жокко чыгарып алам да. Рахмат. 5-ci mikrofon. Чоң рахмат. Урматтуу талант Абдумач. Элчилик боюнча мындай. Жаңы баш мыйзамдын 60-чы беренесинде, мына 4-чү бөлүгүндө жазылып турат. Президент мурда 6-чы чакырылышта президент элчилерди дайындоодо жогорку кеңештин тиешелүү комитетин макулдугу менен деген бар эле. Азыр жаңы баш мыйзамда президент аны өзү дайындоого укуктуу деп коюптур. Жогорку кеңештин тиешелүү комитети менен консультацияга гана алып келет деп турат. Ошон үчүн биз дагы мындай комитеттин авторитети үчүн албетте комитеттен өтпөй калган элчилерди президент дайындабай койсо болмок. Бирок ошол жаңы баш мыйзамда президенттин укуктары кескин күчөгөн, парламенттин укуктары азайган. Ошондуктан ушул жерде 6-чы чакырылыштын депутаттары баш мыйзамдын жаңы долбоорун колдоп беришкен. Биз каршы чыкканбыз. Президенттин укуктары күчөгөн. Ошондуктан мына баш мыйзамды бетке карамаган ошондон. Алмаз Акынжанович, мындай түшүнүксүз маселелер болбош үчүн сөзсүз түрдө биздин тиешелүү комитет менен конституциянын алкагында, мыйзамдардын алкагында кеңешип ушул маселени чечишибиз керек. Бирок комитет жүзү жарык, жалпы коомчулуктун алдында өзүнүн принцибин, позициясын көргөздү. Рахмат. 5-ci mikrofon. Bütün Kırgızstan Madumarov. Hurmatlı kesişteşler. Hazır депутат Tülebаев Mırza тура маселе koydu. Бирок ушул эки бийликтин бутагын кагыштырууга кызыктар күчтөр бар деп сүйлөгөндөн кийин биз карашыбыз керек да. Сырттан жүргөн кишилер киргиздиби ошол кагазды? Же бийликтин бир бутагында турган кишинин кол алдындагы кишилер киргиздиби? Биз үчүнчү күч бар деп айта беребиз, бирок ким экенин айтпайбыз. А бул жерде конкреттүү аты жөнү бар. Ким тарабынан киргизилип атат? Мына ошо кишинин аты аталышы керек. Бул бир жагы. Экинчи жагы. Эгерде жогорку кеңеш күчүндө турган конституция дейсиңерби? Eski konstitutsiya дейсиңерби? Өкмөттүн мүчөсүнө жамааттык түрдө ишенбей көрсөтүү пикирин билдирип чыкты 6-чы чакырылыш. Бул саламаттык сактоо министри жөнүндө. Конституциялык укугу барбы жогорку кеңештин? 100% бар. Туурабы Алмаз Акынжанович? Бирок жогорку кеңештин пикири менен эсептешкен киши жок да. Бул мага жагат, иштей берет деген позиция менен кетип бартабыз да. Айтарым ушул. Айрыкча элчиликке кетип барткан азаматтарды Алмазбек мырза өтө кылдат карасыңар. Себеби алар мамлекеттин жүзү болот, өлкөнүн жүзү болот. Артында кылмыш иши бар кишилерди дагы элчи кылып жиберип, чет тилди билбегендерди дагы элчи кылып жиберип, мамлекеттик кызмат эмне экенин да чет билбей жиберип коюп Кыргызстандын дүйнөлүк аренадагы кадыр баркына чексиз шек келтирип атат. Мына ошоларды карап көрүш керек да. Башка мамлекеттер мыктылардын мыктысын жиберет элчи кылып. Себеби ал элдин атынан, президенттин атынан өкүл болуп эсептелинет. Биз бир маселеге Вакыт берип коелу. Айтайын бүтүрөйт. Мына ошол бир маселеге эки башкача мамиле кылып атабыз да. Бир жерде жогорку кеңеш керек болсо чечими туура болуп чыгып атат. А чечими туура эмес. Азыр
Жогорку кеңештин ыйгарым укугунда дагы, президенттин ыйгарым укугунда дагы так даана конституцияда жазылып турат. Аларды алып келиш мажбур эмес деп коюптуңар. Мажбур болгону жакшы болмок, себеп көпчүлүк чечсе туура чечим кабыл алынмак. Эми киргенден кийин жанагы депутат Төлөбаев мырза айткандан кийин бири-бирибизди сыйлашалы дагы ушул алешемдик жиберип, ушул маселени киргизген мамлекеттик жооптуу кызматкерлерди жоопкерчилигин караш керек. Үчүнчү күчтү издебеш керек. Ким кол коюп киргизди, ошол кишинин аты аталышы керек. Рахмат. Рахмат. Урматтуу коллегалар, күн тартибиндеги маселеди карап өтөбүз. Анда эмесе сөз Талиева Камила Абдыразаковнага берилет. Фракциянын убактысынан 10 мүнөт. Рахмат, урматтуу депутаттар. Фракциянын лидерин 10 мүнөтүн алдым. 10 мүнөткө деле жетпейт, аракет кылам кыска сүйлөгөнгө. Кыргыз Республикасынын Баткен облусунун статусу жөнүндөгү мыйзамынын негизинде, албетте ал мыйзамды баарыңыздар билесиздер, 2021 жылдын 3 декабрында деп жүрөт да, 311 тескеме деп. Мына бул жерде өкүлчүлүк отурасыздар. Мен ошол 24 январга чейин эле тынымсыз ошол Баткен облусунун статусу жөнүндөгү мыйзамдын токтому чыккан, жол картасы бекитилген, анан ошонун жобосун күтүп аттым да, тынымсыз чалып, ошол аткаруучу кишиден өкмөттөн сурап атканмын. Жок, чыга элекпиз, дайын эмес деп аткан. Бирок мына кече 24 январ күнү, бул эми задним числом болуп билбеймин, 3 декабрда деп тескеме чыкты, 311 тескеме деп. Бул эми чыкканы менен коомчулукка, анын ичинде ошол Баткен облусунун эң четки айылы чек ара менен Тажик Республикасы менен чектешип турган айылдары жөнүндө болуп атат маселе. 62 айылга преференциялык жеңилдиктер берилет деп министрлер кабинети жарыя кылды. Бир районго 26 айыл кириптир, бир районда 27 айыл кириптир. Эң чек арасы көйгөйлүү Тажик Республикасы менен көйгөйлүү Лейлек районунда 14 айыл деп киргизиптир. Анын дагы эл жыш жашаганы 10 эле айыл. Экөөсү Майты, Айкөл деген участоктарда сууда жок, жолда жок, какыраган тала, эл да жок ал жерде. Анан эки кичинекей айыл бар, элдин саны өтө аз, Сада менен Дейнөв деген айыл. Ушуларды кошуп туруп 14 айыл деп киргизип атат да. Андан сырткары ошол чек ара көйгөй курч турган айылдарыбыз болгон, мына эл жыш жашаган Кулунду айылы, Кулунду кирбей калган, Ак суу кирбей калыптыр бунда. Бешкент кирбей калган, Булак башы кирбей калган, Кальсо кирбей калган, Маргүн, Даркум, Даргас айылдары кирбей калган. Мен муну ар бир айылды эсептеп отурбайын. Жалпысынан райондун ушу 50 айыл болсо 50 айылдын баары кириш керек эле. Лейлек району бул эми баягы Өзбекстан менен чектешкен жерлерибизде маселе Кудайга шүгүр. Биз Тажик Республикасы менен чектешкен айылдарыбызда маселе өтө курушта. Мурунку чек ара мыйзамы жөнүндөгү кирген айылдардын саны да кыскарып кетиптир. Мына жалпысынан алганда биздин Лейлек районунан 10 эле айыл. Эртең райондун центрин районго акимчиликке эл наразы болуп, экиге бөлүнүп, митингтерге чыкпайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Ошон үчүн бул тескемени кайра караш керек. Урматтуу мына өкүл, бул абдан туура эмес. Бул жерде жергиликтүү бийлик менен да, эл менен да макулдашылбай туруп, могул тескеме чыгып атат. Рахмат, Баткен облусунда жакшы жеңилдиктер болуп атат. Ага рахмат айтып атат эл. Бирок элде туура эмес мамиле болуп атканы бул жерде келип туруп, эртең биз мына ошол кабинет министрликтин намына атына дагы бир көө жабылып ызы-чуу болбосун. Мен ушуну ушул ыйык трибунадан туруп айтып атамын. Эми андан сырткары дагы бир тескемелер чыккан. Учурдан пайдаланып ушундай эле көйгөйлүү маселе өкмөттүн 2021 жылдын 1 октябрында мына тескеме Мариповдун, ал мезгилдеги премьер-министр Мариповдун колу коюлган
номер 244R тескемеси чегарадагы элдин үмүтүн анан духун бир аз түшүрүп койгонго тете иш кылып атат. Бул тескеме менен Баткен, Лейлек райондорундагы чегара тилкелеринде иштеп жаткан ишкерлердин иштөөсүнө бөгөт коюлган тескеме катары кабылдаса болот. Биринчиден, Кыргыз тараптагы чегара тилкелеринде бардык экономикалык ишмердүүлүктөр токтотулуп, натыйжада жумуссуздук болуп, салык төлөмдөрү токтогон. Ал эми тажик тарапта болсо ошол эле учурда бардык экономикалык ишмердүүлүктөр дүркүрөп өнүгүп иштеп атат. Бул кандай экономикалык чечим, кандай саясат? Же бул токтогон ишканаларга, ишкерлерге мамлекет тарабынан компенсация берилеби? Раз компенсация бере албайсыңарбы? Ишкерликти токтотпой колдоо керек. А чегараны өзүнүн чегара мыйзамы менен карагыла, коргогула, чечкиле. Мына ушул тескеме ишкерлердин ишин бүт бөгөт коюп токтотуп койду. Ал биздин эле мисалы арка бир борбордук айылдарындагы ошол Тажик Республикасы менен чектешип турган жердеги ишкерлердин иши токтоп. Жолдун ылдый жагында мисалы Кистакөз деп ошол Согдиге караган айылдар азыр атын боюнча Керсебаспы эмне ошо Кистакөз айылдарында болсо соода сатык бүт ишкерлик жүрүп атат. Ушуну дагы карасак. Анан былтыркы жылкы ошол Баткен Лейлектеги окуяда биздин арка айылында ошол үйлөр тонолгон. Жанагы 29-дагы Каргашалуу кырсыкта. Ошол үйлөр 22 үй тонолуп, бүгүнкү күнгө чейин кирбеген эшиги калбай, компенсация ала албай жүрөт. 22 үй бүлө. Мен алардын ар бири менен кечээ шайлоодо барганда да жолугушканмын. Ушулардын дагы губернатор болсо, өкүлчүлүк, аларда андай каржы жок төлөп бере турган. Бул келип туруп эле кабинет министрликтин ушул вазифасы. Ушул маселени дагы 22 үй бүлөнүн мына каттары келип түшкөн, мен жөнөтөмүн, ушул маселени да карап берсеңиздер. Дагы бир орчундуу маселе. Жаздын бир күнү бир жылга тете дегендей, кээ бир аймактарда жазгы талаа жумуштары башталды. Акылбек Үсөнбекович өзү жаздын камын күздө көр деп элге айтып чыкты го. Тилекке каршы жаз келген жердеги элдерде бүгүнкү күнгө чейин жеңилдетилген кредиттер. Президент айтты, министрлер кабинетинин төрагасы дагы айтты, 6% менен элге кредит беребиз деп. Бирок ал ушу күнгө чейин мына колуна тие эле келдин. Эгер бул кредиттерди бүгүн бербесек, эртең бербесек, март-апрелде бергенибиз бул эч нерсени чечпейт. Анда март-апрелде бербей эле коюш керек кредиттерди. Жок эле дегенде февраль айынын ичи толук ошол кредит менен ошол айыл чарба жумушуна элге жардам беришибиз керек. Дагы бир маанилүү маселе. Бешкент айыл өкмөтүнүн биздин Лейлек районунда Эскоучу айылынын сай участкасында кыргыз-тажик чыры сос тармактарда тарады 23 январь күнү. Видеону барыңыздар көрдүңүздөр. Бул участок максат кулунду жолун бириктирип турган участок. Ал жерде тажиктердин башкы суу бөлүштүргүч забору жайгашкан. Тажик чегара аскерлери ошол заборду эле кайтарбастан, забордун айланасындагы кыргыздын жерлерине үстөмдүк кылып, ар кандай шарттарды коюп, куралчан элди дүрбөлөңгө салып, ызы-чууга алып бара жатат. Тажиктердин мындай мыйзамсыз аракеттерине жооп берүүчү органдар мен эч бир мындай бир жооп берүүнү байкабадым. Мисалы жок эле дегенде Тышкы иштер министрлиги нота берип, ыкчам реакцияларды, чараларды көрүш керек болчу. А биздин элчибиз кайда? Кыргыз Республикасынын Тажикстандагы элчиси кайда? Бүгүнкү күнү ошол элчини издеген эле эл. Элчинин үнү да жок. Анда Душанбеге элчинин кереги жок болсо, биздин ошол Тажикстандагы Кыргызстан менен чектеш Хожен шаарына консулдук ачыш керек. Эл консулдук менен маселесин чечиш керек. Себеби бүгүнкү күнү Лейлек районундагы, Баткен облусундагы ондогон жарандарыбыз түрмөдө отурат. Мына өткөндө өзүңүздөр көп болдуңуздар, 69 жаштагы жараныбыз каза болуп калды. Элчи ал жөнүндө маалыматты билбейт. Кийин анан чыгып алатат маалыматтын баарычы. Биздин Лейлек районунда деле ондогон жарандарыбыз Тажикстанда чегараны мыйзамсыз кесип өттү деген кине берене менен камалып отурат. Элчинин дагы маселесин карашыбыз керек болуп атат биз. Урматтуу төрага ушул маселелерди тыкыр көзөмөлгө алып, протоколдук тапшырма берүүңүздү суранам. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Рахмат.
урматтуу